Помидордун уругун алуу сал буга, бадингага, эме, болгарскийге караганда кыйыныраак да. Бул татаалыраак, себеби бул көбүрөөк эме талап кылат да, жууну. Мына биринчи мына турат да, мунун ичинен кайсыдан урук алсак болот? Мына буяк тандады, тура эле тандады. Мынаудан алсак болот, более менее пишип турат. Мынаудан алсак болот, мына мынаудан алсак болот, мына жакшыраак пишип турат да. Мына мыногу, мына ушулардан алсак болот. Эми мындан кандай кылып алабыз? Мында деле ошондой эле. Мына көрдүңөрбү, мындай кылабыз дагы. Мына булар эч кандай спорт этилген жери жок. Мына мындай кылып алабыз дагы, биринчи очередь банка болуш керек. Мына банкага биз мына урукту салабыз. Азыраак суу кошобуз мынакей. Коюп коебуз көлөкө жерге, навескеби же комнатный температура, ушунча коюп коесуңар. Бул 3 суткадан кийин муну келип мынтип карасаң, бул эң алдында помидордун уруктары калат, ортосунда суу эле болот, а эң үстү мыногу эт шелдин баары бетинен калкыйт дагы, паңдап калат, кээде паңдап кетет. Анан силер 3 суткадан кийин муну алып келип туруп сразу көрөсүңөр. Анан мындай кылып аралаштырасыңар дагы, аралаштыргандан кийин бир жарым саат коюп койсоңор, муну мындай кылып жарым сааттан кийин тунуйт. Анан муну биз эмне кылабыз? Секин төгүп салабыз. Муну ушунча үйгө комнатный температура, шкафка, жерге коесуз. Анан бул кеми 7 күн, 10 күн өткөндөн кийин куруйт, куруп калат. Куругандан кийин анан биз секин муну мындай кылып туруп, чогултуп туруп, анан жанагындай мешокко салып аласыңар. Мына ушул баштыкчага биз куруган уруктарды салабыз. Мисалы үчүн, мына толук кургаса, толук коюп койгондон кийин мындай кылып туруп баштыкка салабыз. Мына. Мынуну үйгө дубалга, любой жерге илип коесуз ушундай. Ал комнатада күндүн нуру түз тийип калбаш керек буга. Анан кийин ошол комнатада от жагылып, түтүн тийбеш керек. Бул уруктар 5 жылдан кийин эксем өтө жакшы болот. Бул канча көп турса, ушундай боюнча ошончо сапаттуу болот.